Акбакай, карагыз, Акбакай, карагыз, Акбакай, карагыз. Акбакай дагы жакейибиз керемет казактын оюу менен накышталган форма кийип алган. Карасаңыз, менен назар аударсаңыз аха. Жок, Акбакай ілеспейді Қарағызға. Мына үшінші, төртінші келе жатқан тұлпарымыз бұлар. Мынау, міне, Ақбақай мен Қарағыз, Қарағыз келе жатыр. Қарағыз еркін ғой жаңа. Үшінші, бізде төртінші келе жатқан тұлпарымыз Шалқұйрық пен Ен атты тұлпарымыз, Қырғызбай Нұрым мен Сапарғали Сәтбаев ағамыздың тұлпары, үшінші, төртінші келе жатқан тұлпарымыз. Ақбақай, Қарағыз, ал көрейік. Міне, Қарағыз жеке дара кетті. Қарағыз, Қарағыз жеткізер емес, желмен бірге жүйткіп келе жатқанын қарасаңызшы. Міне, Қарағыздың керемет не деген шабыс! Қарағыз жеке дара, Қырғызстан мемлекеті. Қарағыздың шабандозы деген бұндай сауатты шабандоз енді аз. Өте сауатты шабандоз. Бастан бастап қадағалап отырмыз ғой. Қандай керемет мына. Не деген ақылды бала. Қарағыз, Қарағыз ешқандай талассыз бұрылды Қарағыз 500-дікке. Ерлан Артын күтейік, артын күтейік, құрметті көрермендер, артын күтейік. Қарағыз. Бұл Ерлан Байбатырұлының аруағының ризашылығы. Қарағыз. Қарағыз. Жеке дара келді Қарағыз. Көзге Иә, мықтыны мықты деу керек. Көзге жас ұялатады екен мына сәт бір. Қарағыз, Қырғызстан.